Маркул досумдун аты дагы жакшы барат экен, бирок мына турат, кара. Какканда эле, шилтегенде жетип атат да, бирок. Канат ортодо бир-бирде канат экен, чолок терек. Исенке өзүң сорунчу өзү батыратып атат. Үч сорунчу бар экен бүгүн, смена менен ойноп атышат. Эркин Кызыл Суу эмеспи? Эркин Кызыл Суу. Айда, азамат. Бул дагы карып айтат. Өктөдү. Айда. Чыгарабы эми эркинде? Бутту таштады эми, чыгып кетет. Бул дагы ой, ой. Кызыл Сууну кезген карышкыр бул. Арындай бул дагы бир күндө көп суу кечип коет да бул. Көп жакта жүргөн бала. Айда, атты кой бер, азамат, эми айда. Ой. Эркин ака. Ар дайым элдин кызматына жараган жакшы инсандардан болсоң, арасында 10 000 кунак. Атты айтың. Ат өзүмдүн жаңы атым. Жаңы ат менен. Жайлоо улака, күздөгү ат суу электеги улака деп ат издеп аткандар болсо, мына ушу баасы жеңил. Кызыл Суудагы Эркин аканын аты сатылат экен. Жашы экасы экен, 5 жаш. Бою 1,60тын айланасы дейт. Ат арык, Кызыл Сууда тоодо дейт. Өзүм алгандан бери эки эле улак чаптым дейт. Кышта бир чаптым дейт, жаз чыгып калганда улак. Анан мына жакындагы жайлоодогу Эркин аканын улагында дагы бир чаптым дейт. Аракети зор дейт. Баасы 210 000 сом экен. Өзү түбү көк арт, көк жаңактын аты экен. Көк жаңак айылынан алганмын дейт. Калган маалыматтарды номерге калтырайын толугураак. Азыр ат Кызыл Сууда эле арык, нары бери эле мингич болуп жүрөт дейт. Токтолуп багыла элек дейт. Жаш ат. Жаккан болсо кабарлашыңыздар номерга.